Иман бойынша тема өте чоң бүтпөс тема бұл. өлгөнгө чейин сүйлөй тұрған тема ошон үчүн иншаалла бул жөнөкөй эле нерсе эмес бирок азыр айтып кое турган нерсем пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асалам айткан кыска нуска айтканда ал сабырдуулук жана кечиримдүүлүк кайсы аялда сабырдуулук жана кечиримдүүлүк болсо ал бактылуу кайсыл үйдө болсо ал нурлуу үй қайсы үй бүлөдө болсо ал эч качан ажырашпайт кайсы достордо болсо эч качан капалашпайт сабырдуулук ыймандуулук деп койду бир жерде айттыпайгамбарыбыздан сұрады да иман иман эмне я расул аллах алланың елшісі айтып қойыңызшы айтып қойыңызшы пайғамбарымыз айтты качан сенің жақсы иштериң кубандырып турса жаман иштериң сени кыжалат кылып турса а жүрегінде иман бар Мына ке. Бұға тоқтаса көп Аллаға иман келтіру, екінші періштелеріне иман келтіру. урматтуу эне эже сіздер жалғыз жалгыз эмессиздер үйдө жалғыз идиш жууп айтыңыз менің жанымда екі периште барда алар жазып атат түндесі дагы күндісі да сізден ажырамайды. базарда дагы да ажырамайды. ажырабайт коомчулукта дагы Calgız oturanda da bu sizden acıravaydı. Bir kama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iten perişteler, kiramin katibin ya'lamuna ma bu sıylı perişteler. Sıylı perişteler. Sizin amalınızı cazgana buyurulğan perişteler. Ertege kıyamat günü sizin amaldarınızı cazganına güvenlik turğan perişteler. Bular sizden acıravaydı. İki uçurdan başka acıtkana da cana töşek meselesinde. ошондуктан фаакримухум атахум деген өкүм келген бул эки периштени урматтуу эне эже карындаштар сыйлагыла уялгыла ушу эки периштеден уялгыла сиз интернет көрүп атасыз го телефонду ачыпчы жалгыз көрбөй эле турасыз Үчөңүздөр көрүп атасыздар эки периштеңиз бар жаныңызда жалгыз сиз жалгыз эмессиз эми эмнени көрүп атасыз алла менен ал периштелер жазып атат эмнени көргөндү жазып атат эмнени укканды жазып атат эмнени сүйлөгөндү жазып атат кайсы жака басканы жазып атат бир айдыбир базарда иштейт таразадан алдап атады, сүйлөбөй эле колу менен алдап атат бул жазылып А, жазылып атады. сүйлөбөй эле уурулукка басып баратат буту менен жазылып атады. сабакка келгенде жазылат ұрлыққа барганда жазылат Бұл буттун амалы адамның денесінен шыққан амалдардың бардығы периштелер жазат тилдики эле әлбетте тілдік өте көп барынан көп бірақ Bağırdık müçelerden çıkan amalları cazat. Periştelerine iman keltiriyor. Gün sayın bizge gerek. İman de bekem deyle. Men calgız emes min deyle. uçur uçur da ayıp koyunuz. E perişteler cazı otasını arı Cakında turu La ilahe illallah deyiniz. Perişte cazı mı de koyun. Elhamdülillah deyiniz. E mı de koyun. Allah akbar de koyunuz. mı de koyun. de sizde uşak tap gelse. ошого сөз кайтарайын дедиңиз да сабыр кылдыңыз дагы ачууңузду жуттуңуз периштеге айтыңыз э жаздыңбы деп коюңуз мына мен ушактаган жокмун а жазып атасыңбы деп коюң мен мына таарат алдым жаздыңбы деңиз сажда кылдым дуба кылдым жазып атасыңбы деп коюң ыйманды бекемдейли ыйманды бекемдейли биз жалгыз эмеспиз біз ааламда бизге көрүнбөгөн жиндер толтура периштелер толтура бизге көрүнбөгөн маклыктар толтура <coughs> Demek iman Allah'a, periştelerine, anın kitaplarını, akırkısı Kur'an'a. Sizin yaşağınız tündesi da, gündüzü dağı Kur'an menen. Az bu soda kaçınız. Akır kıcı olu Kur'an'ı kaçan açtınız. Akır kıcı olu Kur'an'dı. Cüneköy oku elhamdülillah gebir eneler var. 10 yıldan beri Kur'an okutat. Allah razı olsun. 15 yıldan beri Kur'an okutat. Allah razı olsun. Bir ökünüştüsü ошого ой жүргүзбөй окуп атат мен айтпаймын Құранды окусаңыз ой жүргүзбөй окусаңыз сооп болбойт деп сооп болот бирок ой жүргүзүп окуй турган болсоңуз чыныгы курандын акысын берген болосуз акысын берген болосуз Құранға тадаббур кылып окуган тадаббур деп коет мунучу лия тадаббаруаятихи аллах айткан

Kırgızçası tuyulup duruş gerek de. Buna o namaz namaz. Kur'an Kur'an başka çoğu olatan kaysi sürü önü. Kulağudu bir Rabbil falak da kotas. Kulağudu bir Rabbil nas da O şun manilerin biles mi? 10 yıldan beri namaz okuyusuz. Kur'an okuyusuz. Yani de manisini bilmesek. Anda oyla oyla. Ben bugünkü çakırığım o şun. Kur'an'dı. Birinciden Tuğra okuğanda. Tuğra okuğandan ki toktot tok, boston. Kur'an'dın. Манилеріне котормосуна ой жүргүзүп тапсирлерине ой жүргүзүп эмне деп атат деп мынакей туугандар ошон үчүн иншааллах аракет кылайлы бул куранга иман келтирүү пайгамбарларына иман келтирүү пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам сизге бизге Ой, урматтуу энелер байлар кембагалдар силерге пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдан чырайлы үлгү бар өрнөк бар мисал бар силер пайгамбарыбызга окшошкула башканы унуткула ким эмне кылып атат батыш эмне кылып атат чыгыш эмне кылып атат америка орус кытай эмне кылып атат э таштаңыз мунун баардыгын кыргызстанда эмне болуп атат сизге алар үлгү эмес бүткүл ааламды мээрими болуп келген улуу зат үлгү ошого карап түздөнүңүз анын сүннөтүн аткарыңыз жатаарда турганда жуунганда тамак аш жасаганда үйдө көчөдө базарда 24 төрт саат эртең менен кечинде пайгамбар мухаммад алейхисалам бир кадам таштабаңыз пайгамбарыбыздын сүннөтүн аныктамайынча тамакты кандай жеген качан жеген кантип жеген эмнени жеген тактаңыз кийимди кайсы кийимди кийген аялдарга кайсы кийим аялдарга кайсы кийим кандай кийим өңү қандай түсі қандай қалыңдығы қандай қайсы жер жабыш керек кажерде уруксат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аллах тарабынан таза жашоонун жолдомосун алып келип атпайбы бүгінгі сиздер менен болған біздің маегибиз сабагыбыз азыр бірінші бұл а ушул менен эле дин ушу менен эле чектелет бүтөт деген мааниде эмес бирок биз биринчи өзүбүздөн баштайлы оңолууну өзімізден бастайлы тазалықты өзүбүздөн баштайлы такбалыкты өзүбүздөн баштайлы берешендүүлүктү өзүбүздөн баштайлы күнөөдөн сактангандыкты өзүбүздөн баштайлы куран менен байланыш алланын зикири менен алек өзүбүздөн баштайлы мынакей куранга ийман келтирүү пайгамбарыбызга ийман келтирүү тагдырга ийман келтирүү баардык нерсе жамандыгы да жакшылыгы да алла тааладан эң маанилүүсү туугандар жабрайил периште келгенде пайгамбарыбыз ұз сураганда пайгамбар ушуга жооп берип атат кайсы экен биринчиден мынаке аллаға периштелерге китептерге пайғамбарларға тағдырға жамандық жакшылык тағдырдан деп ақырқысы қиямат күнгө өлгөндөн кийин тирилебиз Бүгін өлгөндөн кийин деген сөз күн темасынан шығарып коюшту қайсы жерге барсаңыз қай жерде болсаңыз туған біз әрбір сөзүбүздө өлгөндөн кийин деген болсын енелер мынау қабырда жатқандар тіріледі жердің үстіндегілер өледі баарыбыз қиямат күні барымыз тірілеміз бекем ишеним болсын мен тирилем деп жашаңыз өлгеннен кейін тирилем деп жашаңыз балдарыңызға қыздарыңызға айтыңыз өлгеннен кейін барымыз тірілеміз алланың алдына барабыз қылған амалыбыздын эсеп китебин деп айтыңыз мынакей Иман андан кейінке тоқтай тұрған болсам қанитат аллаға баш иген шыншыл аялдар дейді сөзүндө амалында ниетінде чынчыл аялдар мынакей тилибизден бир дагы жалған сөз шықпасын. мына ушул аял чынчыл аялдар алла тааланын буйруктары бар чын сүйлөгүлө чынчылдар менен бирге болгула сабыр кылуучу аялдар күнөө кылбай сабыр кылыңыз сабыр кылыңыз кээде адам жакшылык менен жамандык ээрчишип жүрөт экен болот сабыр кылыңыз жақшы ибадаттарды кылганга сабырдуулук таштағанға таштаганга сабырдуулук сабырдын өзі мааниси напсини тартуу напсини кармоо бекем тутуу жакшы амалдарға бекем тутуу жаман амалдардан сақтап бекем тутуу Келіп кала тұрған болсо сыноого алла таалага чыдап қойу. алладан қорқып жашайлы түндөсү дагы күндізі дағы емі садақа ал урматтуу эне эже карындаштар пайгамбарыбыз сіздерге, Сіздердің жамаатыңыздарға өз көче қайрылған, мерачқа шығып келген барып келіп, келип бейиш я, ма, ашаран, ниса, тасаддақна айтқан, эй аялдардың жамааты сілер садақа беріп тұрғыла, о, берип истихфар, күнөөлөрдү истихфарды көбөйткүлө деген эмне үшін дегенде дозоктон көбін көрдім» деген ошондо дагы энелерибиздин бирөөсү сурады о алланын элчиси эмне үчүн мындай дегенде айтты себеби көп н куфр мындайча айтканда көп каргайт экенсиңер жана көп шүгүрсүздүк кылат экенсиңер о урматтуу энелер эжелер карындаштар пайгамбарларды енелер энелер төрөгөн альхамдулиллах менин бар кудайга шүгүр альхамдулиллах өмүрүнө береке берсин биз баарыбызды ошо эне төрөгөн бирок аял затына тиешелүү шариятты айтып коюш керек каргаганды токтоткула каргаганды қыла Ошоның ордына зикирди алып келгілі Тілді зикирге көндүргүлө Лұқманы хаким уулуна насаат айтқан балам сен тіліңді адаттандырғын зикирге деген Қарғағанға, жалғанға сүйлөгөнгө емес тил сөз сүйлеш керек ошондо да зикир кылыңыз зарыл сөз болбосо сүйлөбөңүз таптакыр сүйлөбөңүз бул сиздин бактыңыз ийгилигиңиз кутулууңуз адам баласы сүйлөгөнгө өкүнөт сүйлөбөй қойғанға өкүнбөйт Ертеге қиамат күні амалыңыздан жаман іштерді ең көп жаздырған тіл болады, жақшы іштерді ең көп жаздырған жүрек болады деген унутпаңыз жаман иштериңди жаздырған дене мүчөлөрүнөн ең көп тілдің орды тіл жаздырады. ал жақшы іштерден ең эң көп жаздырған амал дептеріңізге жүрек болады. Жүрегіңіздегі ниетіңіз, жақшы каалооңуз бардығына бардығына ошон үчүн иншаалла пайгамбарыбыз айтып атат садака берип тургула айша энебизге айтканда э айша пайгамбарыбыз айтып атат айша энебизге айша өзүңдү тозоктун отунан куткаргын бир курманын сыныгынчалык болсун садака берип тозоктун отунан куткаргын деген эгерде айша анда бір құрбаны сынығын чалықта садақа бергенге таппасаң нерсени анда жақшы сөз айтып садақа садака кылып өзүңдү дозоктун отунан куткаргын кээ бир рыаяттарда пайгамбарыбыз ушул сөздү қайтқан. эркектерге дагы айтканкандай болгон чакта дагы туугандар урматтуу эне эже карындаштар пайгамбарыбыздын буйругу садака садақа садака берип тургула деп атат Садақа берген бұл жаман қиямат күні өлүмдөн айтқан эртеги кыямат күнү қияма садақату қиямат күні момундун момундун эркек болсын, аял болсын, көлөкөсү аны садақасы болот Қанша садақа берсеңіз, ошоға жараша көлөкөсүндө боласыз. Бірок садақа бергенде ыхластуулук болсын Садақа бергенде ниет түз болсын садақа бергенде қандай ниет түз өзіңізді тазалау болсын. башкалардын қажетін бүтүрүп атам бей құрсағын курсагын атам кийимин кийгизип атам дары дармегин берип атам дагы қандай бір мечиттин салымын кошуп атам башка нерсе болсын, урматтуу эне эже карындаштар ал садақаның негізгі мақсаты емес. Құранда алла таала буйрук берген пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламга эмне деп буйрук берген угуп алыңыз эй мухаммад саллаллаху алейхи васаллям сен алардан мал мүлкүнөн садака алғын аларды тазалай турган дейт мааниси эмне аалымдарыбыз Айтшат айтышат мындай дейт садакадан негизги максат тазалануу экен кайсы аял садака берсе ал тазаланат Гүнөден тазаланат жамандыктан тазаланат жүрөгү тазаланат каны тазаланат ой пикири тазаланат мал мүлкү тазаланат дини тазаланат дүниесі тазаланат акырети тазаланат тазалануу бул садақа, сізді тазалай деген. албетте башка бирөөнүн кажети да пүтет, бирок ал негізгі мақсат емес. Негізгі мақсат? Тазалану. Негізгі мақсат демек зекетті бергендер дагы садақаны бергендер дагы біліп койсун мен башка бирөөнүн кажетин бүтүрөм деп мактанбасын мактанбасын пайгамбарыбыз айткан силер өзүңөрдү көп эле актай бербегиле көп эле мактанып кыйынсынып эле өзүңөрдү даңктай бербегиле деп пайғамбарымызға алла құранда ескерту беріп қойған бұны ошондуктан альхамдулиллах біздің садақа берсек өзүбүз тазалану үшін ушул мақсат екен кім тазалықты қаласа рухани тазалықты жысманий тазалықты диний тазалықты кім қаласа анда садақа берсін а экинчи албетте ушунун сообу дагы текке кетпейт сообу берилип турат анын канча кажетин бүтүргөн болсок аллах субханала таала берет мен сиздерге бир хадис айтайын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткан кимде ким бул дүйнөдө бирөөгө бир кийим кийгизсе алла ага бейиштин жашыл чырайлуу кийимин кийгизет деген кимде ким кайсы бир мусулман бирөөгө суу берсе алла рахиму махтум мөөрлөнгөн эч ким ачпаган ушундай түбөлүктүү чаңкасын кетире турган сууларды берет деген бир мусулмандын кажетин бүтүрүү алла анын дүнүйө акыретте кажетин бүтүрөт деген мусулмандын жүрөгүнө кубаныч салуу абзал мин сакалайн жин менен инсандардын баардыгынын ибадатынан артык деген кандай болгон чакта дагы садаканын собобу өтө чоң эртеге кыямат күнү амалдар бири бири менен тартышып сыймыктанышат экен мен мен дегенде садака айтат экен эң амалдардын абзели менмин дейт экен бул дүйнөдөн өткөндөр кайра кайтып келбейт эч качан бирок алар аттиң кылат арман кылат алладан тилейт я Аллах, бұ дүйнөгө бір қайтарсан, амал жақшы амал қылып келейин дейт ошы жақшы ошо садақасын айтқан. Бір қайтарсан, садақа қылып садака кылып намаз оқып келейин дебейт орозо тутуп келейин дебейт садақа садака берип анан келейинчи дейт экен да мунун маанисинде аалымдар айтышат тиякта өлгөн кишилер тияка баргандан кийин садаканын сообун көргөн да ошон үчүн садаканы эңсеп атышат ошон үчүн садаканы эңсеп атышат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир айтат мал чепке киргизип қалғыла емне менен Зекет беру менен. зекетіңіз берсеңіз 40 берен берин 39ы болып болуп деген, тазаланып қала деген, береке өсүп келет деген. Алланын hükүмүн аткарганыңыз үчүн даражаңыз бийик болады. Ва дау амрадакум биссадака. Ууруларыңарды дарыла кыла садақа берип. Аллаху акбар. Аллаху акбар кабира. Алхамдулиллях касира. Ва субханаллахи букрата ва асила. деген керемет сөзлөр туугандар. Не деп садака берип ооруларыңарды дарылагыла деп атат садака берип кан чыгарып кол ачыкты кылып ким ооруп аткан болсо мына ошого даарылагыла деп андан кийин айтат балээ кырсыктардын толкундарын күтүп алгыла эмне менен дуба менен тадарро жалдырап жалбыроо менен демек ушундай сыноолор бәлелер кыйынчылыктар Гелерден алдын эле дуа кылып андан кийин тадарру, жалдырап жалбырап алла тааладан сурап ибадат кыла турган мен күтүп алгыла деген дубанын пайдасы ушул түшкөн балени дагы кетирет келе элегин дагы кайтарат ошон үчүн иншаалла садакага көп аракет кылайлы пайгамбарыбыз ант ичип айткан үш нәрсеге мен ант ичип айтам деген ант пайғамбарыбыз қасам ичип айтып атат сілерге айтып беремін азыр ошоны жаттап алгыла эсиңерден чыгарагыла өлгенге чейин біздің есімізден шықпаш керек екен біріншісі айтады ма нақаса ма малу абдин малу абдин мин садақа садақа бергенде мусулман адамдын малы ешқашан азайбайды дейді мен бұға қасам ичип айтам дейді садақа бергенде азайбайды дейт кайсы пендеге зұлымдық болса, ал сабырдылық қылса, алла сөз авторитетін көтөрөт деген алла таала авторитетін артат көбөйтөт қошот деген анын иззатын кошот абийирин кошот аллах субханла таала зұлымдық болса, зұлымдық зулумдук болдубу сабыр кылыңыз зулумдук болдубу сізге, бұл дүйнйө ушундай сабыр да зулумдук болған sahabalarga dağı, alımlarga dağı, men min degen çoğun adamlarga, men min erkeke dağı özünçü, ayaldarga da özünçü. Bir zulümdük bolsa, kıcalat bol uanız. Kıcalat bol uanız, urmatu en ece karındaşlar. Sabır kılınızlar, Allah'ta Allah Ta'ala sözsüz, ant, bu paygambar kasam içi vayt otat. Allah izzatınızı göğe et Allah izzat. Ve ma fataha abudun, ha, gaysi bende, bürüdün, Сұра ешігін ача турган болса, Аллаға ага жакырчылык ашып ачып екен. Бұл үшіншісі ол ошондуктан алладан ғана сурайлы бенделерден емес, алладан ғана сұрайлы. убакыт бір топ болып қалды, оқшайды. мен даы сіздер көп қармап қойдым, оқшайды. алла таалам инша кечирсин бирок ойлодум бұл зарылырақ сөздер айтылыш керек ошондуктан иншаалла мына айтылған амал аракет өз арадағы қандай маселе қандай сөз болды талкуу кылайлы ә, анан кийин кудай қаласа жакшылыкты бірімізге бирибизге мындайча айтканда бири ә, бирибизден жакшылык алганды үйрөнөйлү да жакшылыктарда жарышканды үйрөнөлүчү жакшылыктарда такабалыкта жарышайлычы такбалыкта такубалыкта жарышайлы күнөөлөрдөн сактанууда жарышайлы алланын зикиринде жарышайлы урматтуу эне эже карындаштар дагы бир жолу сиздерге чын жүрөктөн терең ыраазычылык